Чет Булак кварталынан мына сиздер үчүн дагы бир 6 сотук жер сатууга чыгып атат, туугандар. Мына ушул мен турган жерден граница, туугандар. Мына бул жагы отдельно, документин дагы отдельно кылып туруп, сиздердин атыңыздарга сразу өткөрүп берем дейт. Документте маселеси жок экен. Бул жерди, туугандар, мындай баня салып иштетип жүргөн экен да. Азыр баняны дагы көрсөтүп беребиз. Даяр, достор. Баасы 2 300 000ге коюлуп атат, соодалашуу бир аз бар. Обмен вариант каралбайт, только наличкага, туугандар. Мына перегородкалар дагы сиздерге калат да. Мына караңыздар, гүлдөр дагы эгип койгон, мощный кылып, түрлүү түрлүү. Анан мына навестер дагы сиздердики буюрса. 35 метр навестин узундугу, 35 метр. Канча эле? 22би? 22 метр экен, достор. Анан мына очоктору менен, мына тандырлар менен ушул полный сиздерге, достор. Стяжкалар куюлган мына жолдоргочу. Мына жерде склады бар экен. Анан 15 тонналык суу кампа бар экен. Азыр суу чыгып турабы? Суу чыгып турат экен, а? Мына. Суудан дагы маселе жок экен, чыгып турат экен. Анан бул жерде уже 15 тонналык кампасы бар экен. Бул жерде склад бар, достор. Мына баняны көрсөтөлү. Баняны кышында мына элге иштетсеңиздер, минимум, достор, 40 миңден 60 миңге чейин жөн эле иштеп берет. Мына банясынын өзү элечи. Мына. Бул жерде ажатканасы дагы бар экен отдельно. Мына воротаңыздар. Коргон төрт бурчтук, туугандар. Эч кандай бир үч бурчтук же кыйшык пыйшык эмес, түп түз жерде. Түз жерге жайгашкан, анан полный тосулган, караңыздар. Төрт тарабы полный тосулган. Баняны көрсөтөйлү. Баня үч комната экен. Мына. Ремонту дагы жакшы. Без ремонт. Азыр дагы эле, мисалы үчүн, иштетсең, иштеп турат да, бул жагы пар экен, а? Ана. Жакшы вариант, достор. Ушуну көрүңүздөр, 6 соток, 2 300 000, соодалашуу бар. Тагыраак адресин айтканда, Чет Булак, 13, 14-көчө, туугандар. Мына көчөсүн дагы бир сере көрсөтүп берейли. Эми бул 6 сотугун ушул отдельно ушинтип иштетип жүргөн экен, баня салып, туугандар. Баня менен иш кылып жүргөн экен. Эми буюрса, ким алса, ошол адам иштетет. Мына көчө дагы кеңири. Бул жагы мына туура эле баягы главный көчө келет. Мынадан туура барсаңыздар, Чет Булактын главный көчөсү келет. Ошол көчөгө барып туруп, ушул көчө туташат, туугандар. Мына ушуга чалыңыздар дагы, байланышыңыздар. Мен номерди экранга калтырайын. Анан соодалашсаңыздар, буюрса, дагы түшүп берем. Жакшы жакшы түшүп берем деп ататчы. Серьезный түшүп берем деп атат. Бирок серьезный адамдар наличка пулу менен ушундай чалса эле, сразу эле ишти бүтүрөбүз деп атат. Ушуга чалыңыздар, мына даяр бизнеси менен, банялары менен.